Өкмөт менен Русгидро жогорку Нарын каскады боюнча маселени сотко жеткирбей чечүү ниетинде. Бул тууралуу кечээ күнү кыргыз премьер-министри менен компаниянын башкармалыгынын төрагасынын жолугушуусунда сөз болгон. Айрым маалыматтарга караганда тараптар долбоорду биргеликте ишке ашырууну улантууну сүйлөшкөн, бирок ал үчүн үчүнчү тарапты катыштыруу жагын талкуулашкан. Ал кайсы компания болот, үлүштөр кандайча бөлүшөрү тууралуу азырынча маалыматтар ачыктала элек. Эске салсак, 2016-жылы жогорку Нарын каскадын куруу боюнча келишимде Кыргызстан бир тараптуу чыгып, курулуш токтотулган. Бирок Русгидро ишканасы долбоорго 37 миллион доллар коротконун айтып, аны төлөп берүүнү Кыргызстандан талап кылган болчу. Бир катар эксперттер 3 жыл мурда бийлик шашылыш чечим кабыл алганын айтууда. Бул проект ишке ашырылып, биринчи бул Нарын каскадынан баштайбыз деген. Анан россиялыктар акча салып туруп баштаган. Бир топ киши жумуш орду менен камсыз болгон. Налогтор чоо баштаган. Анан кийин эле тиги Атамбаев Азия мусулман мамлекеттерин бир топ кыдырып келди, Аравия, Кувейттик буларды ошо жакты сала турган болуп калды. Анан россиялыктар төш көтүртө баштаган. Пусть русский не гавкует, деп айткан. Анан биздин өкмөт жагынан чабалдык болуп, убагында жер толук менен бөлүнүп берилбей, кээ бири менчик өтүп кеттир, же коллективный собственность өтүп калган. Ошолор чечилбей калып туруп, андан кийин жанагы Атамбаев тескери бурулуп кетип, россиялыктар менен мамиле да бузула баштаган болчу. Кыргызстан орусиялык инвесторлор менен келишимди бир тараптуу бузгандан кийин 37 миллион доллардын сарпталышынан күмөн санап, парламентте депутаттык комиссия түзүлгөн. Анда эл өкүлдөрү Нарын каскадынын курулушуна кеткен чыгымдар көбөйтүлүп көрсөтүлгөнүн аныкташкан болчу. Ал арада Русгидро болсо Кыргызстандын үстүнөн эл аралык арбитраждык сотко кайрылган эле. Эми эксперттер жаңы түзүлө турган келишимде эң алгач өлкөнүн кызыкчылыгы сакталышы керектигин айтышууда. Ошондой эле буга чейинкидей күмөн ойлор жаралбашуу үчүн курулуштун каржы жагын тез-тез текшерип туруу ашыкча болбойт дешет. Каржы маселелери, финанс маселелери баары ушундай элге ачык айкын айтылыш керек. Аудит жүргүзүш керек. Ошол аудиттин чечимдерин ошо жергиликтүү элге жана жалпы Кыргызстандын элине ачык айкын айтып бериш керек. Келечекке керектүү нерсе да, пайдасы келечекте. Эми үчүн дегенде Кыргызстан өнүгөт, өсөт. Нарын облусунда же Ысык Көл облусунда же башка облуста болбосо да ушул жогорку Нарын каскадынын энергиясы баары бир кошулат. Айдистердин айтымында камбар ата бир жогорку Нарын каскадтарын куруу учурдун талабы. Себеби дүйнөдө экологиялык маселелер курч болуп жаткан чакта суудан электр энергиясын өндүрүү келечек үчүн ылайыктуу. Анткени бир жагынан арзан болсо, экинчиден зыянсыз. Ошондой эле аймактагы өлкөлөрдүн экономикасы элинин саны тездик менен өсүп жаткандыктан өндүрүлгөн электр кубатын пайдалуу баада сатууга болот дешет көпчүлүк адистер. Русгидро болбосо бөлөк орустун компаниясы деле Верхний Нарынский каскадты курууга кызыктар болот. Анткени бирдиктүү энергетикалык рынок пайда болду. Мурунга аяка сатабыз деп аткан, азыр Россия, Казакстан, Белоруссияга да сатсак болот. Бул биринчи жагы. Экинчи жагы, бир жыл, эки жылдан кийин касарам миңдеген бүтүп атат. Бул Тажикстан, Афганистан, Пакистанга чыгып атат. Анан үчүнчү жагы, эгерде мен мурун эле сунуштагам, илгери биз Советтер Союзунун убагында Кызыл Суу автономдук областка, Кытайга, кыргыздарга электр энергия берип турчубуз. Ушунун ордуна дагы Леппицотту кура турган болсок, бир 40 миллион доллардын тегерегинде анда 6 центтен Кытайга дагы сатсак болот. Бул маселе боюнча алдыда өкмөттөр аралык жумушчу тобу иштейт. Эксперттердин пикиринде соңку чечимдер марттын соңунда Орусия президенти Владимир Путиндин Кыргызстанга болгон сапарынын алкагында кабыл алынышы мүмкүн. Мирбек Айткеев, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.